Ronzo da Roma a Tegorici. Канжана орто бизнесте маанилүүлүгү жөнүндө. Биринчи суроом Азамат мырза, мына мен билгенден өлкөнү кыдырып эле жүрөсүз, э? Тинтип эле. Тиякта болосуз, биякта болосуз, түндүк түштүгү, чыгыш батышы, бүт жарында кыш жай деп жүрөсүз. Анан карасам ушу бизнес дават деген сөздү колдонуп жүрөсүз да. Эмне үчүн ушул сөздү колдонуп атасыз? Эми бул баягы жөнөкөй жалпак тил менен айтылат. Дават деген араб тилинен келген, баягы үгүттөө, үйрөтүү, эл агартуу дегенди билдирет. Эми бизде мисалы үчүн диний дават кылгандар абдан эле көп. Менин ошол миссиям бул бизнес дават жүргүзүү, кыргыз элимди ошол бизнеске үйрөтүү, үгүттөө жана үндөө болуп эсептелет. Ошол эсептен кыска нуска бизнес дават деген ошол бизнеске үндөө, үйрөтүү, үгүттөө билдирет. Жакшы. Бул эми негизи түшүнүктүү болуп калды да. Дават дегенде негизи бул ар нерсеге чакырык деп айтып жүрөт да. Бул демек сиз бизнес кылгыла, ишкер болгула деп чакырып жүрөсүз да. Ушу өлкөнү бүт кыдырып жүрөсүз. Сиздин таргет групп ким? Кимге багыштап ушул бизнес даватты кылып жүрөсүз? Карыларгабы, жаштаргабы, аялдаргабы же жалпы эле элге, кимге? Негизинен ушул жалпы эле коомдо бардыгына эле арналат бул бизнес дават. Бирок көбүнесе ушул жаштарга арналат. 14 жаштан 28 жашка чейинки жаштар жана ошондой эле аялдар региондордо. Негизинен Бишкекте мен мындай көп деле бизнес дават жүргүзбөм, көбүнчөсү ушул региондордо да. Анан кийин көбүнчө сурайт, бул бекерби же төлөнөбү депчи. Бул баягы баштапкы элдерге, мисалы үчүн баштай элек, мен ушу ойлонуп аттым эле дегендерге бул албетте бул бекер. Телефондон, фейсбуктан мага кайрылышат. Мен жол жобосун айтып берем, кандай алып барыш керек бизнести, кандай жакшы идеялар болтат деп, кандай тобокелчиликтер бар, кандай мүмкүнчүлүктөр бар, ошонун баарын тең ачып берем. Эмне үчүн ушул бизнес дават дегенди тандадыңыз? Эмне үчүн ушул нишаны, же болбосо эмне үчүн ушул нерсе азыр маанилүү деп ойлодуңуз да? Бунун актуалдуулугу эмнеде? Себеп дегенде бизде ушул бизнеске мектеп дагы үйрөтпөйт, университеттер дагы үйрөтпөйт да. Эч жактан билим ала албайсың. Анан кийин жанакы региондордо орус тилин, англис тилин жакшы билбегендиктен, жанакы интернеттин дагы ылдамдыгы аз болгондуктан интернетке кирип көрө алышпайт. Ошол себептен жанакы менин максатым ошол элдерге бизнеске үгүттөсөм, анда бизде мигранттар азыраак болот. Жанакындай мамлекеттен көз каранды болгондор азыраак болот дагы. Ар бир кыргыз мындай өз алдынча бай болсо, анда жалпысынан биз бай болобуз да. Негизи эле баягы советтер союзунда бай дегенден биз уялчубуз да, бай деп айтпаш керек, ошол кедей кембагалдын үй бүлөсүндө туулгам деп. Негизи эле жанакындай советтер бийлиги бардыгын тең эле түздөп койбоду. Ошол себептен биз ошол комплекстен мындай арылышыбыз керек да. Кандай могу коомчулукта, ошо сиз азыр өзүңүз айтып кеттиңиз, жакшы маани түшүнүктүүчү, бизде муну бай манап дегенде аябай негативдүү бир кандай десем, бир шайтан деген сөздүн бир синониму катары эле коом кабыл алынып калды да. Азыр деле могу эгемендикке 27 жыл болсо, кээде сүйлөшүп калсаң аябай манап деп жиберип атат. Бирок өзгөчө өзүн ушул либералмын деген адамдар да кээде оозунан ушул сөз чыгып кетет да. Анан мен кээде айтып калам, сабыр кылыңыз, сабыр кылыңыз. Бул сөздүн маанисин биз толук түшүнбөй туруп же унутуп калып туруп, анан бул сөздү ойду келди колдонбойлу, сак бололу. Биз байлар менен күрөшпөй, биз кедейлик менен күрөшөлү деп айтып калам да. Анан ушул маңызда ушул философияны кантип жеткирип атасыз элге? Эң биринчисинен биз түшүнүшүбүз керек да. Мисалы үчүн азыр тилекке каршы региондордо балдар, кыздар мектепти бүтөр замат дароо эле Россияга шашылышат да. Кичине мындай кое туруп, мындай эки жакты изилдесе, базарды изилдесе, көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Ага көп деле акча кетпейт бизнес баштагангачы. Кайсыл гана регион болбосун, Нарындан баштап Баткен, Чаткал,
бардык региондордо бизнес кылса болот. Кичинекей эле акча менен. Буга бир гана эки нерсе керек. Биринчиси, бул тайманбастык, коркпош керек. Бизнес деген бул тобокелчилик, бирок коркпош керек. Көпчүлүгү ошол Россияга эмне кетет? Даяр акча деп ойлошот. Барам, иштейм, айлыгымды алам, стабилдүүлүк болот. Бирок стабилдүүлүк болбойт. Себеп дегенде ошол акча кайра эле коройт, анан кайра эле ошол акча түгүнөт, ошолорго үй алынат дагы, анан кийин анын баласы дагы мигрант болуп калат. Бул баягындай замкнутый круг да, орусча айтканда. Ал эми мен ошо айтайын дегеним. Биринчиси ошол тайманбастык, экинчиси билим, билим жетишпейт. Ошол билимди мен жеткиргенге аракет кылам. Анан кийин кандай сайттар бар, кандай китептерди окуш керек, ошолордун баарын теңирөөсү, анан негизи эле ошол даватты уккан, бизнес даватты уккан көп балдар бизнесмен болуп кетишти. Мындай ошол даватка барганда ушу укканы угуучулар көп келеби? Көп, көп болот. Бирок негизинен жанагындай индивидуалдуу болот да, жеке түрдө. Телефондон же болбосо Facebooктан жазышат, Одноклассник сайтынан жазышат, сурашат. Мисалы үчүн Чикагодон бери сурашат. Америкадан туруп кайра жазышат. Таксист балдар, ооба. Акча чогулат да. Акча чогулгандан кийин эмне кылам дейт. Ушундай. Анан кийин малды бордоп баксам дейт. А малды бордоп багып сен Чикагодо жүрсөң ал болбойт. Андан көрө дарак эк. Өмүрү дарак. Ал качпайт, жанагындай малга окшоп неме болбойт. Бул жергиликтүү жаштар азыр 14 жаштан 28 жашка чейинкилер могу менин мына аудиториям деп айтып атасыз да. Негизи кандай суроолорду беришет балдарчы азыр? Эмне деген суроолорду кызыктырат булардычы? Эң эле ушул популярдуу суроо кандай бизнес кылса болот? Кандай бизнес кылса болот? Анан кийин жанагы эле көп ойлошот, мал кылсак жакшы болот депчи. Бирок мал кылганда өзүнүн тобокелчиликтери абдан көп. Мал өлөт, мал уурдайт, баасы түшүп кетет. Себеп дегенде бизде кайра иштетүү заводдор аз да. Ошол себептен малдын баасы абдан эле арзан. Андан сырткары биздин эт экспортко да чыкпайт. Себеп дегенде мына Бажы союзуна киргенден бери биздин сүт да, эт да чыга албай жатат да экспорткочу. Ошол себептен жанакы мөмөлүү дарактарды эксе, ошол мөмөлөрдү кайра иштетсе, андан көбүрөөк акча тапса болот. Мен сизге азыр бир нерсе айтайын. Бул илимде айтылыптыр да. Негизи бүт өнүккөн өлкөлөрдө калк 90% эл шаарда жашайт экен. 10% эл элетте, айылда жашайт экен да. Анан кийин бул деген нерсе шаарлар урбанизациялап, шаарда эл баары концентрацияланат экен. Анан агрардык мамлекеттер кедей болот экен. Ким айыл чарбага инвестиция кылып, айыл чарба менен өнүгөм деген өлкө болсо, ошонун баары кедей деп айтат да. Демек биз азыр бажы биримдигине кирип, айыл чарба продукциясын көп эккиле Орусияга сатыш оңой болот деп атат да. Бул деген нерсе биздин улуттук экономиканы кайра переориентация кылганга алып келип атат да, кайра баарын айылга чурката тургандай кылыпчы. Бул тетири алгоритм болуп аткан жокпу? Мисалы айылдыктарды көбөйтүртүп, элди айыл бизнесине түрттүртүпчү. Биз айыл бизнесине барайын десең, айылдык эки гана шартта байыт экен да. Эгер деме фермерчи, дыйкан шартындагы. Бул эгер сенин жериң бир адам башына 8 гектар жериң болсо, үй бүлөңдө 4 киши болсо, 4 жерде 8 32 гектар жериң болсо, сен 60,000 долларга Манас Саматов агай аркылуу комбайн алып келип Германиядан. Анан ошол жерге чоң дагы 100,000 долларлык компа куруп, 80 чакты адамды иштетип, ошол жерден мындай байысаң болот дейт да. Бирок бизде кыргызда баарында эле 32 гектардан жер жок да. Кыргыздарда болгон учурда дагы ал кайракы же суугат жер эмес да. Анан 1 гектар же 2 гектар жерин алып алып, кээде оштук туугандарым, досторум мактанып калат анча мынчасы. Мен быйыл тико иштей алдым дейт да, мактанат. Тиконун баасы азыр мейли 2,000 доллар болсун, аны 12 айга бөлөлү, канча айдан түшүп калып атат? Бул деген 200 доллардан түшүп калып атат да. Деген бир жыл бою иштеп, ошончо иштегениңдей болуп калып атат да. Антпей деле Ош базарга барып арба түртсөң деле 300 доллар, 400 доллар табасың да айыначы. Андан көрө ошондой эле болбойбу? Бул алгоритм жөнүндө эмне деген оюңуз бар? Сиздин бизнес табатыңыз менен кандай айкалышат? Туура. Ушул суроо. Бирок бардык эле мамлекеттер, ушул агрардык мамлекеттер кедей деңгээл менен кошула албайм. Себеп дегенде, мисалы үчүн Израилди алып карасак, алардын баягы чөлдө инновация жолу менен гидропоника, акваполика деген жаңы технологияларды колдонуп,
бүт регионду камсыз кылат. Биз башкача айыл чарбалык болушубуз керек. Биринчиден органика. Органика бар. Премиум класста. Премиум класс. Премиум класс. Биздин жанакы алмалар ушундай суп-сулуу, бир да куруту жок, бардыгы бир кылка сортолгон, жашнагай коробкага салынган органика деген сертификаты бар. Fair Trade жанакындай жаш балдардын же болбосо кулдардын жумушу иштелбеген деген сертификаттарды алып, ошолорду биз Европага неме кылышыбыз керек, экспорттошубуз керек. Андан сырткары ошол мөмөлөрдөн биз кайра иштетип сок, жанакындай фруктовый сироп деп коет, мөмө сиропторун, мөмө ширелерин чыгарсак болот. Андан сырткары кургатып ошол порошок, фруктовый порошокторду чыгарсак болот. Негизи абдан көп мүмкүнчүлүктөр бар. Биз жанакы үзүп анан дароо саткандан алысыраак болушубуз керек да. Бирок бизде көлөм аябай проблема болот экен да. Мисалы айталы Жапанда Ион деген супермаркет бар да. Ал Жапанда миңдеп да. Супермаркет миңдеп супермаркет болсо, бир супермаркет күнүнө орто эсеп менен 20 килограммдан алма сатканда муну көбөйтүңүз. Миңди 20га көбөйтсөк канча болуп атат? 20 тонна. 20 тонна э, бир күндө сатылса дейл. Бул 30 күндө сатылат, анан 12 айда сатылат. Ошончо көлөмдө алманы бирдей көлөмдө бирдей даамда кылып биз мисалы бере албайбыз да. Анан бизде көлөм кичинекей болгон үчүн көп мисалы ишканалар контракт түзбөйт да, мисалы сен алмаң ашпарсы 300 экен, 300 тонна экен, мага бул жетишсиз депчи. Ушундай маселелерди кантип чечсе болот? Бул эми баягы Советтер Союзунан келген проблема болуп атат. Жанакы менчиктештирүү жүргүзгөндө баардыгын тең чачартып бөлүп жиберген. Ошол эсептен биз азыр бириге албай атабыз. Негизи бул баардык чөйрөлөрдө проблема, жеңил өнөр жайында дагы, ошол айыл чарбасында дагы бул чоң проблема. Бириге албайбыз. Кооперация жок. Демек бизде жанакы өндүрүш көлөмү да абдан аз болот. Ошол эсептен баа да кымбат болуп калат. Биз бул жерде эмне кылышыбыз керек? Жанакы мамлекеттик долбоор дагы керек бул жергечи. Бирдей көчөт эгишибиз керек. Алмалардын сорту бирдей болуш керек. Мисалы үчүн биз жанакы Red Delicious деген алманы алсак, баарыбыз да ушундай бир кылка болушубуз керек. Бирдей көлөмдө болуш керек. Жана бирдей бышыш керек. Ушунун баардыгы тең бирдей болуш керек. Бул абдан чоң проблема. Бирок эгерде биз ушундай алмаларды органика түрүндө кылып өстүрүп, өрүктөр жанакы гилястар, алчалар бирдей көлөмдө болуп чыкса, сапаты бирдей болуп чыкса, анда биз органиканы гана камтый алабыз. Бирок бизге бирок иш жүзүндө андай болбой атат да бүгүнчө. Ошондой аракеттерди байкап атасызбы? Тилекке каршы болбой атат. Эми бул жерде дагы жанакы неме деп коет, торгово логистический центрлар. Булар да бизге керек да, түштүктө, түндүктө. Ошол жерден баягы агрегация болот. Баардыгы чогулат ушул жерденчи. Ошол жерден чогулуп, ошол жерден сортолуп, ошол жерден упаковка алып, ошол жерден текшерсе болот да. Органика, органика эмес экенчи. Органикаларды өзүнчө бөлүп, жакшынакай упаковка алып, аларды жанакындай коробка менен премиум кылып сатыш керек да. Ооба. Дагы бир маселе, эгер макул азыраак көлөмдө болсо деле деп, мисалы айталы бал маселесин айталы. Биздин балга, жаңгакка жапандар абдан кызыктар да. Мен билгенден ошол мисалы Азизова кирип деле Жапанда, Осакада бир топ чуркап жүрдү, бирок жыйынтыгы эмне болгонун мисалы мен билбейм бүгүнгө чейин. Ал эместе Аскар Акаевдин учурунда Танака Кенжи деген дагы Аскар Акаевдин кеңешчиси болчу да. Ал айтчу, ушу Жапанда кыргыз балы абдан бааланат депчи. Бүгүн дагы Жапанда бир аз сатылып атат кээ бир жерлердечи кыргыз балы. Өзгөчө ат башынын баягы аппак балы Апимондидо эки жолу өтө сапаттуу экен да. Ооба. Бирок проблема болуп атат. Бул Жапанга көлөм жетпейт биринчиден. Экинчиден транспорт абдан кымбат. Себеби учак менен бал ташыйт деген нерсе бул күлкүлүү нерсе да. Биз изоляция болуп атабыз. Ушу транспорт маселесин чечүүнүн жолу эмнеде деп ойлоп атасыз? Кантсе болот? Эми ошол транспорт жолу деп атпайбызбы азыр мынакей Кытай жолу салыныш керек да. Ушуга биз бөгөт койбой биз колдошубуз керек. Себеп дегенде бул темир жол бизге чоң мүмкүнчүлүктөр ачат. Түштүктөн баштап Орто Азияны аралап Кытайга жол ачылганда биз наркы Япония, Сахалинге чейин чыга алабыз биздин продукция. Ошондой эле түштүккө мисалы үчүн бизге Пакистан, Индия, Бангладеш да ачылат. Абдан сонун болмок. Австралия ачылат, Жаңы Зеландия. Эң туура. Эгер Тынч океан аркылуу чыкса Калифорния түптүз. Туура.
Мексика, Нары, Бразилия, Аргентина ачылып турат. Ошонун негизинде ошол темир жол ачылса, анда жанакындай жаңы-жаңы айылдар ачылат, жаңы-жаңы кафе, гостиницалар да ачылат. Буга жакшы өбөлгө болмок. Анан кийин жанакы азыр талаш-таш болот, кандай калия болуш керек? Кууш калия болуш керекпи, Кытайдыкына же жазы калия болуш керек? Бул техникалык маселе. Негизи кандай гана болсун, жанакындай Кытайлар бизди каптап кетет деген буга мындан алысыраак болуш керек да. Каптап кетсе мурун эле каптап кетмек. Бул жерде эң бизге кызык болгон бул экономикалык кызыкчылык. Эгерде ушул темир жол салынса, анда көптөгөн нерсе биз аркылуу өтүп, биз ошонун үзүрүн көрмөкпүз. Мисалы Кытай аябай чоң өлкө да. Бунун океанын деңизи болгон үчүн, бир коридору болгон үчүн биз кыргыз өлкөсү менен соодалашпай койсо деле Кытайдын күнү өтө сонун өтөт да. Ооба да. Ошон үчүн Кытайларга кыргыздар керек дегенден дагы кыргыздарга Кытай керек деген нерсе бул азыр 10 эсе, 100 эсе актуалдуу деп ойлойм да. Ошон үчүн биз кызыктар болуп ушул жолду бүтүрүш үчүн оюмча абдан катуу мындай эрк керекпи деп ойлоп атканым да. Эң туура. Бизге ушул эки маселе. Темир жол жакшы болсо, анан кийин Афганистанда тынчтык болсо, бизге абдан сонун болот эле. Себеп дегенде Афганистан бул биздин түштүк дарбаза болуп атпайбы? Афганистан тынчтык болсо, анда биз Пакистанга өтөт элек. Ал жерде уже жанакы океанга чыкмакпыз, Индияга чыкмакпыз дегендейчи. Алар абдан биздин мисалы үчүн көптөгөн нерселерге да муктаж. Мисалы үчүн ошол эле краска, табигый краскалар бар экен бизде, жанагы шеллак деп коет экен. Жанакы аялдардын колунда лактарга колдонот экен. Индияда абдан суроталып чоң. Андан сырткары Бангладеш миллиарддаган доллар менен Индияга, Пакистанга жанакы жутовый жуттан жасалган жиптерди сатат да, экспорттоп. Бизде мына неме бар? Кара курай. Ошол кара курайды биз жип катары, кагаз катары абдан жакшы өндүрүш кылсак болмок. Ооба, Жапанда өзгөчө бул кара курайдан кийимдер тигилет. Ооба. Абдан жанакы немеден дагы, кебезден дагы мыкты экен ал. Ооба. И ошол кара курайды запрет кылып койгон, бул көнчөсү баягы кагазды жыгачтан жасагандар лобби кылып жаап салышыптыр. Негизи кара курайдан абдан сонун неме болот экен. Мисалы үчүн май чыгат экен, анан кийин жиптер чыгат экен, кийим чыгат экен, кагаз чыгат, көп нерсе чыгат экен. Анан дагы азыр мындай эркин кете берели сүйлөп. Азыр Монголияда бүгүн Тимир Ташкул деген баягы досубуз жүрөт да. Бизнес шанс карап жүрөт да азыр. Ал жерде карап анан сүйлөшсөм эмне байкалып атат ал жерде? Монголдо эт аябай арзан. Бир козу 3000 сомдой эле дейт. 2000 сом дейт. Козучу, эгер жакшы кой болсо 3500 сомдой дейт да, семиз кой. Анан ал жерде базарда ошо биздин кара, биздин кайналы, биздин гилас сатылып атат дейт, биздин жаңгак окшогон. Бирок абдан кымбат дейт да, Бишкектен 4-5 эсе кымбат. Бул жагындагы ошо транспорт маселеси бүтсө, оюмча Монголия менен дагы батыраак биздин соода да мүмкүн күчөшү керек. Абдан сонун болмок. Себеп дегенде жанакы көдө жеген ушундай чөлдө жашаган жаныбарлардын өзгөчө койлордун даамы абдан сонун болот. Аларды алар тушенка кылып кайра биз жака жөнөтсө болот, нары жака, Европага жөнөтсө болот. А биз аларга жанакы кургатылган мөмө жемиштерди, балды, ошондой эле мына мөмөлөрдү, жер жемиштерди жөнөтсөк болот да. Ал жак бир аз суугураак да, ошон үчүн оюмча гилас ал бөлү бышпай калат да. Ошон үчүн ал жагын. Эми сөзүбүзгө кайталы, баягы даватчылыкчы. Баягы өзүңүз айтып кеттиңиз жогоруда. Мындайча айтканда кыргыз бүгүн бактысын Орусиядан табыш үчүн эле мындай туулуп аткандай да көпчүлүгүчү. Бул 6 миллион калк болсо, ошонун бүгүн 1 миллиону Орусияда деп айтылып атат да. Бул бейформал кабар боюнчачы. Бул деген өтө көп дегенди түшүндүрөт. Өтө көп кыргыз бүгүн Орусияга кеткенге муктаж болуп атат да, аргасыз болуп атат. Эми ушуларды ал жака эми кандай десем, баарынын тандоо укугу бар элдинчи. Бирок бул жалпы калктын 1 миллион калк ошо Орусияга кетип атканы бул аргасыздыктанбы деп ойлойм да. Анан аларды, аларга жумуш туруш биздин өлкөдөн таап берсе болобу? Албетте болот. Макул, барып иштеп келсин. Муну иштеп келсин. Бара берсин, жаман деп айткан жок. Мисалы үчүн 1 жыл иштесин, 2 жыл иштесин, 3 жыл иштесин, бирок ойлонуш керек. Акча чогулгандан кийин бизде ушул мигранттар
дароо өзгөчө түштүктө эки кабат үй салышат, ремонт кылышат, той беришет, машина алышат, акча түгөнөт, кайра кетишет. Ушул цикл такыр эле бүтпөйт. Акча кичине топтогондон кийин ойлонуш керек. Мынакей, мен 10,000 доллар чогултум. Эми ушуга үй салбай, азыр мен ойлонушум керек. Мен кандай бизнес кылсам болот деп. Түштүктө толтура. Мисалы үчүн, сок чыгарган, компот чыгарган, ушул мөмө жемиштерди кайра иштеткен көп цехтер жетишпейт. Мисалы үчүн, Сусамырда мал абдан көп, абдан арзан. Сүт Ысык Көлдө Сусамырда 9 сом. Биз Бишкектен 35 сомдон жогору сатылабыз, 40 сомго сатылабыз упаковкада. Кайра иштетүүлөр жетишпейт. Касапканалар евро стандартта касапканалар жетишпейт. Ошол эле жанакы Нарында, Сусамырда ошондой касапканалар жетишпейт евро стандартта. Ошол септен бизде эт кымбат, мал арзан. Айталы, ошол биздин калк уже мектепти бүтүп эле кетип атат дейли, же университетти бүтүп кетип атат дейли. Эгер 5000 доллары болсо, 5000 долларга азыр баштап кеткенге эмне бизнес мүмкүнчүлүктөр бар? Өлкөбүздө. Кайсыл региондо? Региондон айталы, ошо Баткенде айталы. Баткенде. Баткенде. Мисалы үчүн, Баткенде айталы бир фити бар эле дейли, бир баланын 23 жашта фитин минип, минди. Сонуркап Ош Бишкек каттап көрдү же мейли кадам жай Баткен кылып каттап көрдү дейли. Анан мындай тамагына эптеп жетип атат дейли. Бирок көбүрөк байыгысы келип атат да. Ал деле кой мен бир жылда жок дегенде тээ Хайнанга барып же Чехия, Чек Республикке, Прагага барып эс алып келейин дейт да, бир жылда мүмкүнчүлүк болуш үчүн. Анан фитин сатты, анан эмне кылса болот ошо? Мисалы үчүн бизде Баткенде эң эле көп өрүк чыгат. Анан бери жака кадам жайды көздөй келсек, малин абдан көп. Үч коргон, үч коргон бул өзүнчө эле бейиш. Шабдалы. Жок, үч коргон азыр Жалал абад тура турабыз. Жок, үч коргон бул Баткен. Үч коргон Кызыл Кыя. Кызыл Кыя тарабы. Мынакей. Бул жерде толтур мөмө жемиштер бар. Аларды биринчиден кургатса болот. Бизде жакшынакай ошондой аппараттар чыгат, кургаткан Envod компаниясы чыгарат, темирден жасалган. Ошол жака мисалы үчүн 300 кг мөмө жемишти жүктөсөң, ал бир түндүн ичинде сага кургатып берет. Эми жанакында экинчи сорт өрүктөрдү, гелиастарды, шабдаларды алсаң, арзан эле түшөт, 20-30 сомдон түшөт көп болсо. А кургаткандан кийин кургак мөмөлөр 200-дөн жогору болот. Ал кайсы базарда? Бишкектин базарында. Бишкектин базарында, мисалы үчүн. 200-дөн жогору, жашынакай эгерде жанакы кургатылган болсо өрүктөр 200-дөн жогору болот. Жакшы жери өрүктөн сен күйбөйсүң. Себеп дегенде биз өрүктү жакшылык жамандыкка өзүбүз дагы баягы ички потребление деген бар. А мисалы үчүн аксыда кара өрүктү кургатышат. А бирок ички потребление жок. Кара өрүк деген эмне ал? Кайналы. Кайналы. Эгерде алар тажиктер келип сатып албай калса кайналыны, анда күйүп кетишет. Себеп дегенде бизде ички потребление жок. Ал эми өрүктөн күйбөйсүң, себеп дегенде ички потребление бар. Ошол септен бул жакшы мүмкүнчүлүктөр. Андан сырткары туризм. Ошол эле Баткен гүлүн көрөбүз, көптөгөн көлдөрдү көрөбүз деп, ошол Баткен бул чек ара маршрут. Тажикстанга чыгып кетсе болот андан ары. Айгүл гүлү бирок бир эле жумалык сезон турбайбы? Аны кантип ошону мындай аттрактив кылып кызыктуу кылса болот? Бул жерде баягындай биз эме бөлүшүбүз керек да, фестивалдарга бөлүшүбүз керек. Мисалы үчүн мен Германияга барсам, ал жерде ар бир айда фестиваль болот. Октоберфест пивной фестиваль Мюнхенде, Эприлфест пивной фестиваль Штутгартта. Бул жерде деле ошондой. Мисалы үчүн апрель айында эмени көрөсүң, айгүл гүлүн көрөсүң, анан кийин өрүктүн гүлдөшүн көрөсүң майда. Июнда өрүктүн жанакы фестивалына жегенге барсаң болот. Ал жактан көптөгөн жанакы компот, суусундуктарды, ошол өрүктөн жасалган нерселерди алсаң болот. Андан кийин күрүч кушат, күрүч фестивалы болот. Ушундай кылып биз баягы немени ойлоп ташыбыз керек? Информационный повод деп коет. Майрамдарды өзүбүз ташыбыз керек. Аксыда кайнала фестивалы, Баткенде өрүк фестивалы деп ушинтип кете беребиз. Ошондой кызык. Бирок эмнеге ошол жайылбай атат? Ошол фестивалдар эмнеге салтка жетишпейт? Билим жетишпейт. Да, биз ойлойбуз бул кимге керек депчи. А негизи туристтерге бул абдан керек. Мисалы үчүн кадам жайда эң көп малина өстүрүлгөнүн көп билбейт. Ойлойт мына Кызыл Тууда, Сокулукта көп депчи. Ал жакта абдан көп. Чаткалда клубника абдан сонун. Ушундай нерселерди биз неме кылышыбыз, бренд кылышыбыз керек да. Мисалы Чаткал Кулпунайдын мекени, кадам жай Дамкурайдын мекени деп туруп биз неме кылып кетсек болот? Ошондой айталы. Мейли эми айталы, дагы бирөө ошо Мазда Демиосун менен жүрөлү дейли, нарындык.
ат башылык жигит. Ал эмне кылып ошонунан бизнес баштап кетсе болот? Ат башыда мисалы үчүн ошол этти кайра иштетүү цехтери жок. Чакан цехтен баштаса болот, баягы убойный цех деп коет. Таза, евро стандарткы туура келе тургандай, бул албетте $5000 жогорураак болот, бирок баягында биргелешип ачса болот да. Элдер малды досөкө ачсын да эле. Ресторандар буйрутма берип заказ кылганга даяр. Ошондой. Эмнени? Сеп этке. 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 Бирок таза союлуш керек. Халал стандартта жанакындай таза сертификаттары менен каяктан алынган биркалары бар депчи. Эми нарынктар көбүнесе малды токмокко алып келишет. Токмокто эң ири базар бар. Аякта перекупщиктер бар. Алар арзан эле түндө салып коюшат, анан таң атканда Бишкектерге, Казакстандан келгендерге ошол тирүүлөй эле сатып коюшат. Ортосунан бир 5-10 миң сом кармап. Ал эми ошол жакта кайра иштет болсо, ошол жактан малдар союлуп, анан бул жака келгенде аларга баягы үстөк пайыз, үстөк акчасы добавленная стоимость аларга калмак да. Бул жерде бирок эгер биз малды ошо бойдон эле же союп эле сата турган кылсак же өрүктөп келип эле ошо бойдон сатып ийсек, биз баягындай бунун кирешеси өтө аз болуп атат да. Биз баягы килограммдап сатып калып атабыз. Мисалы айтайын, мен Жапанда жүргөндө деги эле бул баягы шекер бар го, керек болсо шекерди да килограммдап сатканын көргөн жокмун. Бир 200-300 эле граммдык болот. Туура. Пакеттерде салынуу. Анан деги эле картөшкөнү же пиязды килограммдап алган адамды көргөн жокмуз. Мындай 2-ден же 1-3 кылып эле алат, мындай пакетке салып өзүн келип. Анан жазып коет бирөөнү, бир картөшкөнүн томологу мисалы 50 цент болот да. Бир жумуртка мисалы 20 цент же болбосо $1 чейин түрлө жараша. Ошол сыяктуу бул жака мисалы Жапан туристтери келет көп. Мен ошо досторум менен сүйлөшсөм, ошо туристтер менен иштеген айтат. Келип эле баягы ушу сухофрукту мисалы алайлы десе эле килограммдап чоң болуп турган болот. Анан алар алып кеткиси келбейт аны. Анан таза эмес, таза дагы эмес. Аны таптаза кылып эле мисалы айталы 150 грамм, 143 грамм кылып эле мындай пакеттерге кооз кылып салып. Туура. 10 эсе кымбат кылып сатсаң эле ошолор өздөрүнө үйгө кетип атканга белеке деп мисалы 20 ала коет дейт да. Айталы 12 грамм мисалы 100 граммдык нерседен $2 кылып сатсак 20 алсаң ал 1 кило 2 килодан эле мисалы канча долларга көрүп атабыз да. А биз аны килограммдап сатсак 80 сомго караң сатып атпайбызбы? Ошол эле сөзгө аралжы ат башыда атпайсызбы? Ошол Аксай жайлоосунда топоздор абдан көп. Ошол топоздордун эти абдан сонун деликатес. Баа бүт дүйнө жүзү жакшы билишет. Жанакындай калориясы аз, майы аз, анан жанакы твердые жыры деп коет, азыраак болот, холестерин азыраак болот. Ошолорду тушенка кылып сатса болот. 300 граммдык жанакындай жестяной банкаларга жапса. Кичинекей эле аппарат алып колго жапса болот ошол жактан. Же болсо макул, көп кылам десең, анда бул жака туша менен алып келип, заморозка кылып. Бул жерден завод ЖБИ бар. Ошолор кандайдыр бир акчага жаап беришет. Тушенканы. Эми ал абдан сонун деликатес да. Аны Бишкектин өзүндө эле баягы интернеттен сатсаң, аны көп алышат, мисалы үчүн. Анан кийин жанагы сиз туура айттыңыз, сувенир. Сен бул жерге келгенден кийин бир нерсени алып кеткиң келет. Ооз тийгизейин деп. Ошондо бир тушенка алат, неме алат, ошол кургатылган өмө жемиштер алат. Анан шоколад мисалы үчүн. Ошол эле немелерди бизде боз үй жасатып атпайбы, ат башыда, нарында көп боз үй, шырдак жасагандарды. Буну албайт. Эмне себептен? Себептегенде бул оор да, кантип алып кетмек эле шырдакты. Жанакындай сидушкалар деле уже мододон чыгып кетти. Демек биз жаңыча ойлонушубуз керек. Мисалы үчүн шырдак пазл кылса болот. Шырдакты сен өзүң ойноп, балдарың менен ошолорду чогултуп, анан сулуу бир коробкага баягы юни юрт деп чыгарбадыбы? Ошондой сыяктуу кылып бизде шырдакты ошондой оюнчук кылып чыгарсак болот. Ошондой эле нерсе мисалы дагы муздаткычтын бетине жармаштыра турган баягы магнит. Магнит. Кыргыздын элементтери мененчи. Туура. Кышта Жапандын коноктор келди, алар дагы ошону алгысы келди. Ооба. Бирок кыялга деле бардык, жок. Цумда деле жок. Жер төлөгө филармониянын астына деле ошондой кичинекей коробка болсо и шырдактарды өзүң чогултасың. Биринчиден бул сувенир дагы болот, экинчиден бул оюнчук да болот балдарыңа алып барганга жакшы. Анан чогултуп койсоң шырдак болуп калат, илип койсоң эстелик болот. Анан кийин шырдактын дагы көп түрлөрүн чыгарасың. Анткени ар бир ою өзүнчө мааниси бар. Баягы ою сүйлөйт деп коет эмеспи? Ошондо ар кайсы түрлөрүн алат да.
Анан азыр айтып кеттиңиз да, гендердик маселени айтып кеттиңиз да. Аял кыз балдарга, аялдарга дагы өзүнчө тренинг болуп атат дегендей болуп айттыңыз да. Ошондо аялдар үчүн өзүнчө бир специфика, өзүнчө бир башкача биз бизнес ниша бошпу? Аялдарга да бар. Негизинен бизде жанакы аял киши көбүнчөсү үйдө отурат эмеспи аялдарда? Баягы мал жаан, бала бакыра депчи. Бизде эгерде аялдар ушул бизнеске аралашса, бизде кыйла экономикабыз өнүк болот да. Себеп дегенде алардын баягы салымы абдан чоң болмок. Себеп дегенде аялдар бизнесте жакшы кылышат эркектерге караганда. Себеп дегенде аялдар тобокелчиликтен коркпойт. Анткени артында балдар бар. Мисалы үчүн 93 жылдарды алып карасак, бүт аялдар жанакы коркпой шахмат сумкаларды алып, товарларды салып, Екатеринбургга жөнөшкөн балдарын калтырып коюп. Ошондо бизге экономикага долларлар келип, ошондо биз неме болуп кичине бутузга туруп кеткенбиз. А башка мамлекет абдан кыйналган 93 жылдары. Эми ошондой эле нерсени аялдарга да региондордо бизнес кылса болот. Мисалы кандай бизнес кылдык? Муздаткычтар. Контейнерден муздаткычтар. Мөмө жемиштер сатса болот. Анан бул жакта Бишкектен барган крупный ири компаниялар колбаса, замороженный полуфабрикаттарды ошол холдингде сакташат. Аренда төлөп. Бул бир. Экинчиси бул курулуш материалдарын ижарага берүү. Мисалы үчүн опалубкалар, Корея опалубкалар абдан жакшы. Ошолорду мисалы үчүн Кара Колдо ачтык, Базар Коргондо бар, Чоң Алайда бар. Ошолорду ижарага берет аялдар. Оңой эле. Усталар алып кетишет, тетрадка жазып коет, паспортун алат. Күнүнө 2000 сомдон 100 штук. Ошондо бир сезондо 6 айда актап коет ошол опалубкалар баягы бетондо мешалкасы менен. Анан кийин дагы жөнөкөй биз десек болот, жанакы баня. Контейнерден баня жасадык. Суук жерлерде жанакындай банядагы сурот алып кая, эсеп дегенде көбүнчөсү айтат, үйүндө баня бар депчи. Бирок үйүндө баня жагыш үчүн сен бир чака жагасың, болгону 3 киши түшөт. Мындай кымбатыраак болуп калат. Андан көрө сен барып 70 сомго түшүп алган оңойраак болот. Анда кызытып отурбайсың күнүн кечке. Үйдүн ичинде. Даяр. Бир банияда анын үстүнө баягындай чай ичмеси менен кылып койгонбуз да. Ыңгайлуу эле барып сүйлөшүп отурганга аялдарга эркектерге жакшы. Аял киши бул бизнес алып баралат, көмүрдү жагалат, жууп тазалап коет. Таза пайда түшөт. Мисалы үчүн көлдө иштетип атышат Элмира менен Канат деген балдар. Практикада э? Практикада Акдөбө айылында, Жетөгүз районунда. Канча болуп атат таза пайда десем, жайында азыраак да 22 000 сом. Кышында көбүрөөк 44 000 сом дейт. Айына э? Айына. Жакшы. Бул эми жакшы нерсе. Айыл үчүн жакшы да. Айыл жергесинде бул жакшы айлык. Мен эстетип коеюн, медиктер 15 000 алат, мугалимдер 8 000 алат. Жаман эмес да. Эң жакшы. Бул ошол жерде туруп э? Ооба. Жаман эмес. Мындай болсо. Анан дагы бир суроо, негизи ушу бизнес даават философиясына тиешелүү нерсе да. Баягыда өзүңүз жогоруда айтып кеттиңиз, негизи ишкерге эки сапат маанилүү депчи. Биринчиси бул эрдик. Тух маанилүү депчи. Анан экинчиси бул билим депчи. Эми ар кылуучу ар башка деп ойлойм, шартына жараша, жерине жараша деп ойлойм. Мен жеке жашоодо өзүмүн мен 8 устатым болду да. Анан анын ичинен бир долларга миллионер кишилер бар, экичөө. Анан бир долларга миллионер бир устатым, мын такыр билими жок. 9 эле мектепти бүткөн да, классты бүткөн жапан киши. Бүгүн 71-ге келип калды ал кишичи. Анан ал 9-чу классты эле бүтүп окубай калган. Анан өмүр бою ашканада иштеп башында. Анан тамак берип койсо эле кубанып жүрчүмүн дейт. Байкыш болгондо тамак жасап жүрүп, анан өзү 44 жашка келгенде биринчи ресторанын ачып көрүп кафесин. Анан бүгүн 40дан көп ресторан бар. Бирок аябай духу бар, мындай жылдыздуу, кымбат машинелерди минип жүрөт. Эми бүгүн эми миллионер киши. 40дан көп ресторан бар киши, Жапонда билесиз. Анча миң деген кишиге жумуш берет да. Билими жок дерсе. Мен анан дагы бул жерде дагы кыргызда дагы бир мультимиллионер эки кишини билем. Бирөөсүнүн билими жок. Техникумду араң эле бүткөн эми. Бирок ошол айтат, башында ресторан бизнести баштап троллейбус менен эле Буратино лимонадды ташыгам дейт. Аркасына коюп алып 40-20 экөөнү салып алып эле уялбай эле ташып, анан бүгүн мультимиллионер киши. Атын айтпай эле коеюн. Билем. Билимдүү киши.
билими жок эле да, бирок аябай ийгиликке жетти. Анан ушундай нерселерди көрүп алып бүгүн биздин кээ бирки жаш балдар да 2-3 жаш баланы билем окуусун таштап коюшту. Билими жок эле деп анан өзгөчө баягы Стив Джобсту же Джек Манын сөздөрүн угуп алып мотивация алып. Окуаса болот экен деп азыр сиз айткан билимден баш тартып атышат да. Мен билген 2 миллионер бул билимге умтулуп бирок колунан келбей коюп аргасыз окууга өтө албай калып анан ошого кеткен болчу. Булар университетке кирип алып таштап койгон эмесми депчи. Мен билген балдар университетке кирип алып анан ошол мотивацияларды көрүп алып мен деле ушинтип 2 жылдан кийин айфон ойлоп таба калат окшойм деп мындай ойлонуп алып мындай кичине кесири иш кылып койбой атабы деп ойлойм да. Туура. Ушуга кандай карайсыз? Туура. Ушундай нерсеге. Жанакы биз билим дегенде биз академиялык билимди эске албайбыз да. Билим дегенде биз баягы көрөгөчтүк, базарды изилдөө, базарда кандай болуп атат, ошолорду баягы издениш керек. Ошондой мындай базарда болуп аткан билимдерди эске алышыбыз керек да. Анан дагы бир касиет керек бул бизнесмендерге. Бул коммуникация. Мындай сүйлөшө билүү, мамиле түзгөндү билүү. Азыр баягы жаңы мода болупбу, эмоциональный интеллект деп. Жанакы IQ эмес, именно эмоциональный интеллект биринчи ролго чыгып атат. Сен миң мертебе акылдуу болсоң да, адам менен сүйлөшкөндү билбесең, сен эч кандай бизнес кура албайсың. Ошол себептен баягы өтө эле акылдуу болсоң дагы, бирок сенде жакшы мындай жылдыздуу болсоң, сен мамиле түзгөндү билсең, анда сенин бизнестериң жанагы нетворкинг деп коет, сен тармагың көбөйөт дагы, элдер менен болгон тармагың көп, ошол аркылуу сен бизнес кылып келсең болот. Бирок тапшырмада бул бирок бизде бүгүн тапшырма бул кыйынчылык. Мектептерде, университеттерде бул нерсени бизге үйрөтпөйт. Сөзсүз түрдө. Бизде мектепте же университетте жообу бар суроолорду гана үйрөтөт бизгечи. Жообу жок нерселер жөнүндө ойлонтуруп, ошону бирге түшүнгөнгө аракет кылган сабактар барбы бизде? Жок, тилекке каршы жок. Өзүңүз айткандай, бизде жанакындай жообу даяр. Жамалунгманын бийиктиги 848 метр, Мариан чуңкурдун чуңкурдугу 11022 дегенди биз баарыбыз билебиз. Лондон Ингланддын борбор шаары. Ингланддын борбор шаары. Ошолорду даяр окуат. Биз ошондой болтпайбызбы? Анан тилекке каршы биздин жанакы молдокелер да даяр окуат берип атат. Бул жерде мындай жазылган, Куранда мындай жазылган депчи. Ошону биз жеп коебуз, ошондой экен деп коебуз. Critical thinking. Критикалык ой жүгүртүү жок болуп атат. Еврейлерде, Израилде башкача. Күмөн сана дейт. Эң башкысы любой билим алган сен күмөн сана дейт. Текшер дейт. Миң эмерти текшер. Ошол септен жанакы разумное сомнение деген бар. Туура. Бизде бир китеп бар, Куран. Алардан да эмес. Аларда Тора деген бар. 9 китеп, анан 18 китеп Талмуд деген бар, Торанын түшүндүрмөсү, анан кийин да ушинтип чексиз китептер. Ошонун баарын окуп чыгып, сен өзүңдүн бир мындай дүйнөңдү түзүп ал дейт. Өзүңдүн миссияңды тап дейт. Ошол себептен баягы кичинекей еврей балдар кичинекейинен баштап ушундай акылдуу болушат экен. Негизи оюмча бул критикалык ой жүгүртүүгө жөндөмдүү болуу болбоо бул негизи бул элдин мүнөзү же менталитети деп ойлобойм. Булчу билим берүүгө жараша болот деп ойлойм да. Оюмча биз эмне үчүн деген суроону койдуруп үйрөтсөк, эмне деген эле суроону үйрөнөбүз да, биз ошон үчүн баягы что где когда деген оюн популярдуу. Бул 19 кылымдын парадигмасы болчу. Себеби 19 кылымда азыркыдай Википедия, азыркыдай интернет, Google жок болчу. Мынтип сала калсаң эле жообу келгендейчи. Ошон үчүн адамдар көп нерсени жаттап, көп нерсени билген адам ал убакта бааланган. 19 кылымдын парадигмасы ошондой. Ошон үчүн 19 кылымда баягы что где когда деген оюндар популярдуу болчу. Бул Египетти да билет экен, бул фактыларды абдан жакшы билет экен деп ошондой билим бааланчу да. Туура. Бирок бүгүнкү күндө ал актуалдуу болбой калды. Бүгүн эмне үчүн деген суроо маанилүү болуп калды. Why дегенчи. Бул эмне үчүн деген нерсе, ошо сиз айткан нерсе, эгер бир пикир болсо, ошого альтернатив пикир жаратып көрүү же аны ага күмөн санап көрүү. Бул why депчи. Эгер мындай болсо, бул мындай болбойт беле дегенчи. Биз оюмча ушул багытта дагы бизнес табат жүргүзүп көрөсүз. Эң туура. Бул албетте комплекстүү болот, бизнес табат жанакы бизнес гана эмес, лидерлик боюнча дагы. Биринчиси бул лайф скиллс деп коет, жашоо шыктары. Ошондон баштайбыз да. Жанакындай сен имаратка киргенде баш кийимиңди чеч, сагызыңды ташта, сырткы кийимиңди чеч керек дегендерден баштап үйрөтөбүз.
анан кантип сүйлөш керек? Эмне үчүн жок деп жооп бергенге жок деген болот деген суроо. Анан кийинкиси лидерлик шыктар. Бул дагы технология, бул дагы үйрөнсө болот. Бул жанакындай тубаса талант эмес. Үчүнчүсү анан кийин бул ишкердик шыктар. Кандай ишкердик шыктар керек деп. Анан кийин ошол жерде бул жанакы problem solving. Проблеманы чечүү, кантип чечиш керек? Ар бир адамда кандайдыр бир проблемалардын solution, problem solution. Solution. Выбор табыш керек да. Мисалы үчүн мындай оңго барсаң мындай болот. Мында болот. Мында алсаң болот. Ошол жерден сен ой жүгүртүп и табышың керек. И бул жерде баягына иштөөгө кандай факт эмес. Гүмөн. Үчө тең гүмөн. Анан үчө тең бирок туура алып кетиши мүмкүн. Анан сен чечкенди үйрөнүшүң керек. Даяр оокат жок. Даяр оокат жок бул жерде. Анан баардыгы тең сен өзүңдөн гана көз каранды. Сен кандай тапсаң, мисалы үчүн акчаны балп этип сатып чоң завод курам дейсиң, же болбосо азыраактан баштайын дейсиң. Бул жерде да болуп кетиши мүмкүн. Бул жерде да болуп кетиши мүмкүн. Бирок бул жерде тобокелчилиги көбүрөөк болот. Бирок жанакындай мөмөсү да көбүрөөк болот. Бул жерде мөмөсү азыраак, бирок тобокелчилик азыраак. Сен кайсын тандайсың? Адам өзүнүн тибине жараша тандайт. Азыр лидершип жөнүндө сөз кылып кеттиңиз. Кызык нерсе, бул өтө маанилүү деп ойлойм. Лидершип бар, анан менеджмент деген түшүнүк бар. Экөө эки башка нерсе да, такыр үчүн. Мен бул мен азыр баягы саясатты сүйлөгүм келбейт, аралаштырыпчы. Бирок жөн эле мисал катары эле айткым келет да. Бизде бүгүн президент биздин өлкөдө бүгүн лидер, премьер-министр менеджер бойдон калып атат да. Себеби премьер-министрди биз дайындап салып атабыз. Ошон үчүн айырмасы бул да. Лидер бул өзү чыга келип, өзү суурулуп чыккан, шайланган киши. Дайындалган киши бул дайыма менеджер болот. Менеджер бул мунону кыл деп коюлган тапшырманы аткарып, ошого көз салуучу киши. А лидер бул багытты аныктап, тияка кет же бияка кет, өзүңүз айткандай, бияка барса проблема көбүрөөк, биякта азыраак дегендей, бул кеменин багытын бура турган капитан да. А берки штурмовой баягы кемени солго же оңго буруп, капитандын айтканын кылып берип турган нерсе. Ушул нерсе дагы биздин жаштарга бүгүн өтө билим берүүдө дагы, мектептерде, университеттерде дагы өзүнчө ушул бир сабактар керекпи деп ойлойм да. Абдан керек. Сиз үчүн эмне бул эме? Лидерлик деген эмне бүгүн? Лидерлик деген жанакы бул адамдык касиет, адамдык технология, шык. Адамдарды кандайдыр бир миссия менен жугузуп, ошол миссияга элдерди тартуу. Лидердин эң башкы миссиясы болуш керек өзүнүн. Эгерде лидердин миссиясы жок болсо, ал лидер эмес да. Мисалы үчүн биздин үчүн азыр бизде лидер жок болуп атат. Биз тигил жака барабыз. Кыргызстан 2023-жылы мындай болот. Мындай мамлекетке алып бара алабыз. Мен ошого жооптумун дегенде биз угалып айтабыз да. Вижн э? Вижн жок. Анан кийин ошого жараша мишн пайда болот. Ошого жараша анан кийин баардык жанакы пландар жана иш чаралар аткарылат. А бизде азыр парламенттик өлкө, парламенттик президенттик өлкө деп. Анда биздин лидер ким? Парламент болуш керекпи? Анда болуп атат. Жанакындай лидер жок болуп атат. А менеджерлерде болсо биз жыл сайын алмаштырып атабыз. Эч кандай туруксуздук жок. Анан балдарды сөзсүз түрдө ошого окутуш керек. Биринчисинен жашоо шыктары. Жанакы жөн эле сен кафеге кирдиңби? Кандай тамак жешиң керек? Биз ошолордун баарын тең унутуп калдык. Себептеген азыр кафелерге кирсең, баардыгы тең баш кийимдерин кийип, тондорун чечпей отурушат. Бул проблема. Биз эгерде дүйнөлүк эмеге, маданиятка кире десек, анда биз ошого ошондой үйрөнүшүбүз керек. Кандай болушту. Экинчиси бул жанакы лидерлик шыктар. Сен өзүңдүн миссияңды табышың керек. Кичинекей дагы болсоң, сен эмнеге кызыгасың, эмнеге умтуласың? Сен жашооңдун маңызы эмнеде болот? Деп кичинекей бала изденип башташ керек. Анан даяр оокат эмес, баардыгы эле динге такабаш керек. Даяр оокат мындай дароо жооптор жок. Биз изденишибиз керек. Ар кимдин өзүнүн миссиясы пайда болот ошондо. Анан кийин сен ошол миссияга башка кишилерди жугузуп, ошого сен тартсаң, анда сен лидер болуп саналасың. Ооба. Бул аспекти дагы мен үчүн жакшы деп угулат да. Анан тиги Умар Шаур деген жигит бар, тиги Хавад университетин бүтүп келген. Ал менен да ошо жакында эле ошо лидершип жөнүндө бир аз сөз кылып калдык. Ал айтат, лидершип дегенде бул жашоодо сөзсүз эле сен пикири сага окшогон адамдардын тобунда жүрбөйсүң дейт да. Сага сен менен таптакыр башкача пикирдеги адамдар менен дагы мамиле кыласың дейт. Бул деген нерсе аларды дагы ынандырып, мунобу туура экенин
ынандырып эрште алуу бул ошол лидерлик сапаат деп ал дагы мындай айтып атат да. Эми сөздү башка нукка кайталы, эми баягы өзүңүз айтып кеттиңиз, ар бир адамдын өзүнүн миссиясы бар, мишн бар э. Бул бала бул жашоодо мен мунуго жөндөмдүү экен, мен самса жапканга жөндөмдүү экен, же машина оңдогонго жөндөмдүү экен, же мен футболист болгонго жөндөмдүү экен деп. Негизи биз балдарды эрте жашынан эле байкап, анан анын ошол адамдык капиталына, human капиталына инвестиция кылып, ошол багытта күчтүү кылып чыгарганга биз ата эне мындай жардам беришибиз керек деп ойлойм да. Биз баарын эле бирок ага койбой эле юрист же экономист деп эле мындай штамптап эле экономфакка же юрфакка берип атабыз да. А футболист болгонго бербейбиз, же жөн эле кулинар болуп номер бир самсакананы ачканга эмнеге балдарыбызды бербей атабыз? Эмнеге бербейбиз? Себеп дегенде бул баягы кур намыстык да. Бизде адамда сөзсүз түрдө высшее образование, жогорку билим болуш керек, диплом болуш керек деп ошол баркталат да. Бул жогорку жайлар үчүн бизнес катары болуп калган. Саны бар, сапаты жок. Абдан көп бизде жогорку окуучу жайлар бар, бирок диплом бүткөндөн кийин сен жумуш таба албайсың. Себеп дегенде ал жумуш базардын суроо талабына жооп бербейт. Мисалы үчүн маркетологдор, сатуу боюнча менеджерлер керек, а бирок диплому бар маркетолог, сатуу боюнча менеджерлер туура келбейт, билбейт эчтекени, практика жүзүндө билбейт. Ошол себептен биз ойлонушубуз керек, жанакы мамлекеттик аккредитация деген болбош керек, коомдук аккредитация, эксперттик аккредитация деген болуш керек. Дүйнө жүзүндө Америкада, мисалы үчүн Англияда ушул абдан жакшы өнүккөн коомдук аккредитация. Ошондо коом чечет, сен жакшы жогорку жайсыңбы же жаман окуп жайсыңбы, сенин базарга болгон суроо талабың туура келеби, туура келбейби депчи. Азыр дагы ошого сыяктуу кылып коомдук аккредитационный кеңеш түзүштү, бирок дагы эле жогорку жанакы билим берүү министрлиги кирип алды аякка. Анан дагы деле болсо бут тосулар, сен ал советке кириш үчүн сенин 15 жылдык же 5 жылдык педагогикалык тажрыйбаң болуш керек депчи. Жок, мен заказчикмин да, мен базардан келдим, мен ошол мага ошондой кесиптер керек. Акционерсиз? Акционермин. Кызыктар тарапмын. А бирок мени ал жака киргизбейт. Анда дагы деле болсо бизде ошол жогорку билим ошондой болуп калат, артта калат. Анан ушуга үндөш суроодо дагы эле могу бизде мындай стереотип дагы деле күчтүүдөй да. Керек болсо менен сурап калышат, Сейтек сен эмнеге барып мамлекеттик кызматка кирбей атасың деп сурай беришет да мененчи. Эмнеге МИТке кирбейсиң дейт да, сен тилди билесиң, анан сен ошол жакта иштешиң керек депчи. Анан коомдо түшүнүк бар экен да дагы деле, бул окуп келип адам сөзсүз мамлекеттик кызматка кириш керек деген бул престижный, бул жашоонун эң акыркы чеги бул мамлекеттик кызмат окшобойт деп ойлоп кала турган болдум да, биздин коомдо ушундай пикир бар экен депчи. Аба өзүңүз айтып кеттиңиз, азыр бул жашоодо толтура бакыт бардык жерде. Сен ар бир адамдын өзүнүн миссиясы бар дегендейчи. Мисалы мамлекеттик кызматка барсаң команданы аткарасың, сен анда жөн гана машиненин шаровуйсуң же жөн эле коробкасысың же жөн эле эшигисиң. Сен ар ким ачып жаап кирип кире берет, ошол эле функцияны аткарасың. Мүмкүн мен башка миссияны тандагандырбыз, биз тетрисинен шопурлук миссияны тандагандырбыз, ошол машинени айдай турган мүмкүнчү. Ошон үчүн баягы дагы эле бир стереотип бар кээде, ушу жашоонун эң бактысы ушу депутаттык да дегендей дагычы. Дабатта ушулар жөнүндө да сөз болобу? Албетте. Бакыт бул мамлекеттик кызмат деген эмес, бул тетирисинен мамлекеттик кызмат, бул сен жалдамасың, өмүр бою айлык алып ошо айлыкты күтүп жашаган кишисиң. Ишкер болсоң сен бактылуусуң да, 11'de турасыңбы, 12'de турасыңбы, бүт сенин өзүң кылган ишиңе жараша сенин ийгилигиң, кирешең. Биздин ошол бизнес дабаттын негизги максаты биринчи мигранттардан бизнесмендерди жаратуу, үйдө иштебегендерден пособие алгандарды бизнесмендер жаратуу, жана мүмкүн болушунча мамлекеттик кызматта иштегендерден ошол бизнесмендерди жаратуу. Себеп дегенде, мисалы өткөндө бир аялды жөнүндө жолуктуруп калдым. Азамат байке, мени тааныйсызбы дейт, анан эсте албай атам десем, мен госархивде иштегем дейт 8 жыл. Анан сиз мага жолугуп айткансыз, сен кантип госархивде иштеп атасың, 36'га чыктың, анан кийин кантип жашайсың, балдарыңарга эмне калтырасың дегенде, мен ошондон кийин кетип калгам дейт. Кетип анан кийин
Аравиядан ошол шуруу жана башка бюджеттерин ташып бизнесимди баштап, азыр мына Турция менен да иштеп атам. Анан эң башкысы мен суроом, сен бактылуусуңбу дегенде мен абдан бактылуумун дейм. Негизгиси бул бактылуу, адам бактылуу сезиш керек өзүнчө. Анан кийин сен депутат болуп жана кандай уурдап коррупцияга малынып, бирок бул бакыт алып келбейт да. Бул дагы эми мындай философиялык суроо да. Эми дагы бир суроо, баягы айтылып кетти. Негизи бул суроо боюнча ар ким менен сүйлөшүп жүрөм. Бул деген нерсе келечекти көрө билүү нерсе, бул вижн нерсе да. Биз моу багытта кетсек, келечекте моу чөйрөлөрдө перспектива бар. Ушул чөйрөгө же ушул багытта инвестиция кылуу мааниси бар. Ал кайра өзүн актай турган нерсе деп мисалы билебиз да. Бул ошону келечекте билүү. Анан өгүнү ошо бир бизнесмен менен сүйлөшүп калсам айтты, тиги мен тааныган эле тиги деген бир жигит ушул чөйрөдөн бизнес ачыптыр деп бир аз капа болгондой болду да. Бул өлүп бараткан чөйрө. Эмне үчүн ошол чөйрөгө бизнес ачты мен түшүнбөй калдым деп айтты да. Анын сыңарындай баягы кыргызды күтүп турган, азыр келечекте күтүп турган кайсы нишалар келечектүү? Буну баягы инновация деп Эмил мырза айтып жүрөт. Бул инновейшн деген нерсе бул жөн эле жаңы технология, жаңы пычак менен кырып эмес. Бул кайсы чөйрөдө эмнеге муктаждык болот, эмнеге спрос болот, алдын ала көрө билүү нерсе да. Бизде азыр кайсы секторлор, кайсы нишалар азыр бош жана ошонун келечеги бар? Сиздин көрүшүңүз боюнча 10 жылдан деле, 20 жылдан кийин деле спрос боло берген нерсе. Биринчиси бул жанакы IT, э? Дүйнө жүзүндөгү биз көрүп жатабыз, дүйнөлүк компаниялар IT тармагында иштейт. Демек, менин кыялым ушул Кыргызстанда эң ири борбордо Азиядагы IT университет орносо. Бизде жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Бизде электр энергиясы абдан арзан. Бул ушул IT тармакка электр энергиясы биринчиден. Жок, биринчиден адам адамдардын саны, программисттердин саны көп болуш керек. Анан экинчиден ошол электр энергиясы арзанраак болсо, бизде мисалы үчүн Каракөл шаары бар, ал жерде Токтогул ГЭС бар. Ошол жактан энергияны алып, жанакы өзүнүн немелерин тетиктерин нарын суусунда муздатат экен да, жанагы акылар жайнай кылыш үчүнчү. Ошол жакта IT университет ачылса, анан бүт борбордук Азия, Бангладеш, Пакистан, Иран, Индиядан бизге келип атпайбы медицинский университетке окуганы, академияга. Демек ошондой эле IT-ге да бизге келип окушат да, эгер жакшы шарттар түзүп берсек. Анан кийин ошолор бул жерде программисттер көп экенин көрүп, дүйнөлүк компаниялар бул жерге офис ачканга аракет кылышат. Жанакы силикон өрөөнү ошондой пайда болгон Америкада. Анан кийин ошол жерге банктар келишет. Ошол жерден анан кийин жанакы экосистема пайда болуп, ошол жагы өнүгүп кетиши мүмкүн. Бул бир. Экинчиси бул туризм. Туризмден дагы жанакы баасы жогору болгон медициналык туризм. Адамдар ооруйт, адамдар өлөт. Ошол жак бул жерде бизге жакшы эмелер келишет да, азыр деле уже бар. Стоматология келишет, пластикага келишет, көптөгөн нерселер келишет. Медициналык туризм. Негизинен эле бул жанакы жогорку билим берүү боюнча дагы бизге мүмкүнчүлүктөр бар да. Тилекке каршы азыр эмес. Бул кийинчерээк да. Бирок ошондой кылсак болот. Окуу туризм боюнча. Жана ошондой эле органикалык нерселерди өстүрүү, кайра иштетүү боюнча. Мөмө гана эмес, ошол сок чыгарып, жанакы ошол эле тушенкаларды, ошол эле көптөгөн нерселерди, кондитерлик нерселерди чыгарсак болот. Бул дагы чоң мүмкүнчүлүк да. Боюнча. Үч ниша келечеги бар бизде. Башкаларга анчалык. Жок, эми көп келечек. Гидроэнергетика боюнча көп потенциал бар. Өзүңүз эмне бизнес баштамаксыз? Эгер азыр 20,000 долларыңыз болсун дейли. Мен кайра иштетүү цехин ачмакмын түштүктө. Негизи азыр бизнестин көбү региондордо. Бардыгы эле Бишкекке шашылышат, бирок региондордон көбүрөөк бизнес. Мен ошол эмнени кайра иштетет элеңиз? Мөмө жемиштерди. Барып мисалы аксыдан кайналы тердирип, сок чыгарып, ооба, банкага коюп. Негизи баягы жаш балдар сөзсүз түрдө ошолорду ичишет. Азыр дагы айтып кетчүмүн, сиз жанагы органика деп атпайсызбы? Таза болгон нерселерди адамдар издешет да. Мисалы үчүн балдарга сен жанакы кока-кола жана башка чипсы сыяктуу зыян тамактарды таза тамактарды бергенге аракет кыласың. Бул нерсе баягы өнүгөт бара бара.
Бул маанилүү болушу мүмкүн. Мен дагы бул жака былтыр көчүп келгенден кийин эки кызыма сок издедим да, аябайчы. Кайсы сокту берсем мындай эң таза деп, анан акыры издеп жүрүп көлдүн согун таптым. Мындай 3 литрлик баягындай банкада экен. Бир гана ушу проблема ушу банкасы чоң болуп мындай ыңгайсыз болуп атат да. Оюмча мындайча айтканда бир алып көтөргөнгө дагы түшүп кетсе да сынып кетпей тургандай бир пакетке кылып, туура ошондой пакет, ошону эле өзүн кылса, ошолорду мисалы үчүн немелеси бар, 6 сом кымбатыраак кылса деле мен алмакмын да. Бегин бокс деген бар, коробкада сокторчу. Аны дагы бирок биз туура эмес кылып атабыз да. Бегин бокс коробка, ичиндегиси пластик. Бул туура эмес. Ичиндегиси фольга болуш керек, темир. Бул ага караганда зыян азыраак болот. Ошондой коюшубуз керек. Ал кичине кымбатыраак, бирок ошол туура нерсе. Эми убактыбыз аз калды, бир мүнөт. Жаштарга эмне кеңеш бересиз азыр ушу жаш балдарга? Болсо бир мүнөт айтар сөзүңүз болсо айтып бериңиз. Туура. Эми айтып кетчү нерсе, кичине издениш керек да. Ар бир региондо өзүнүн бош нишалары бар. Ошол нишаларды карап, изилдеп, анан кийин ошол аз дагы болсо, аздан баштап, 100 сомдон болсо дагы баштап бизнести чоңойтсо болот. Кандай нишалар эгерде силерге көрүнбөй жатса, анда фейсбуктан жазып ал мага, Азамат Аттокуров деп таап туруп, мен силерге айтып берем. Так, анда эмесе Азамат мырза атайын келип мындай кызыктуу жана ар тараптуу мындай бир талкуу кылып бергениңизге чоң алкыш. Оюмча бул маселе өзгөчө, ушул баягы өзүн издеп эмне кылсам деп жүргөн жаштарга өтө маанилүү деп ойлойм да. Себеби биз өзүбүз дагы 14 жашта көргөнбүз да, кайсы багытта кетсе экен деп. Мисалы мен 14 жашта чечкем өзүм. Бирок 12 жаштарда ойлончумун да, мен ким болом депчи. Туура. Оюмча бул өтө маанилүү болду деп ойлойм. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү Улустар жана турмуш көрсөтүүбүз соңуна келип бүттү. Бүгүн биз сиздер менен Азамат Аттокур деген бизнес консультант жигит менен бизнес табат жөнүндө сөз кылдык. Эмесе мен сиздер менен кош айтышам кайрадан. Эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.